Plita basıp göz yumgan koş boylu Nazira menen joldoşu 3 yıldan beri bala kütüp jürüşkön. Sokuluk rayonunun Novopavlovka aylında kurulup jatkan üydün plita tüşüp ketip, koşna üydü basıp kalgan ele. Anın kesepetinden 3 yıldan beri bala kütüp jürgön koş boylu gelin kaza boldu. Markum Nargizanın joldoşu Askat Amantayevtin aytımında, tergöçülür plitanı çıkargan işkananın atın atıodun baş tartıp, jazgan arızın aran kabul alışkan. İçviz açışıp jatat, gelinçegim Nargize ököz tütün bulatıp, çoğu jaşap jatkanızga 3 yıl bolgon. Anın bir aylık boyunda bar bolçu. Tergöö işleri boyunca aytsam hiç bir iş jasalgan jok. 14 noyabrda Sokuluk rayonduk ichki işler bölümünün tergöөчüsünü arızımdı alıp barsam, albaybız deşti. Men arızımdı algıla dep көгөрүп туруп алдым. Эмне үчүн арыз жазганга укугум жок дедим. Ошондо да мен өз колум менен арызды жазган жокмун. Тергөөчү өзү жазды. Арыздын көчүрмөсүн мага беришкен жок. Эртең келип арыздын көчүрмөсүн алып кетесиң дешти. Мен тергөөчүнүн бөлмөсүнө киргенде анын өңү куарып кетти. Ал менин арыздануумду каалаган жок. Эмнеге келдиңер деген көз карашы менен карады. Арызымды мен кеткенден кийин ыргытып салды деген да күмөн оюм бар. Буга чейин бир дагы укук коргоо органдары, тергөөчүлөр эмне кыласың, арыз жазасыңбы деп сурап коюшкан жок. Мындан тышкары семент плитага экспертиза жүргүзүшкөн жок. Күбөлөрдөн бул жакта жүргөндөрдүн биринен да сурак алган жок. Плита чыгарган ишкананы тергөөчүлөр мага айтпай жатышат. Мага крандын айдоочусу же анын туугандары, үйдүн ээси, плита чыгарган ишкананын ээси басып келишкен жок. Колунан эмне келет дегендей мамиле кылып жатышат, деди ал. Аскат, кран жана цемент плиталар жүктөлгөн жүк ташуучу унаанын эшиктери тергөөчүлөр тарабынан мөр басылып бекитилгенин айтты. Бирок эшиктери ачылып калыптыр. Убакыт бир аз өткөндөн кийин кайра мөр менен бекитилиптир. Бизге көрүнбөй келип кетишкендей туюлду, деди ал. Маркумдун жолдошу Аскат Амантаев 1991 жылы Сокулук районунун Новопавловка айылында төрөлгөн. Ал дарыгер, реаниматолог болуп иштейт. Ал эми Чүй облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматынан бул иш боюнча мыйзам чегинде иликтөөлөр жүрүп жаткандыгын билдиришти. Крандын айдоочусун техника коопсуздугу сакталбагандыгы үчүн камакка алдык. Калган иштер дагы өз орду менен жүрүп жатат. Бул 1-2 күндө бүтө турчу иш эмес. Иликтөөлөр айлап созулуп да кетет. Баары мыйзам чегинде болууда. Эгер тергөөчүгө нааразы болсо, анда атайын алардын үстүнөн караган бөлүмдөргө кайрылсын. Алар тергөөчүнүн ишин карап көрүшөт. Бирок тергөөчү өзүнүн ишин мыйзам чегинде жасап жатат. Түшүнөм, жабыр тарткан киши ар кандай күмөндү ойго жетеленет. Бул табигый көрүнүш, деди басма сөз кызматынын катчысы Нурбек Токтосунов. Каза болгон 26 жаштагы келин Нарын облусунун Актала районунан эле. Наргиза 1991 жылы Кара Бүргөн айылында төрөлүп, ошол айылда өскөн. 9 класска чейин Базаркулов атындагы орто мектепте окуп, андан соң ата энеси менен Чүй облусуна көчүп келишкен. Наргиза 3 бир туугандын улуусу. Өзүнөн кийин 2 иниси бар. Айылдаштарынын айтымында ал мектепте жакшы окуган жана тың кыздардын бири болгон. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматынын маалыматына караганда, Деповская көчөсүндө жайгашкан номер 30-чу турак үйдүн үстүнө плита кулап түшкөн. Анын кесепетинен 5 адам, 1 эркек киши, 3 аял, 1 жаш кыз жаракат алып ооруканага жеткирилген. Ал эми оор жаракат алган келин окуя болгон жерде көз жумган. Маалым болгондой, 6 адам чай ичкен отурушкан. Каза болгон келиндин бир тууган кайынагасы Данияр Амантаевдин айтымында, алар 78 жашка толгон чоң эненин туулган күнүн белгилөө үчүн чогулушкан.